Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу бир туугандар, Алла таалама чексиз мактоолор болсун. Жана сүйүктүү пайгамбарыбызга салат саламдар болсун. Бүгүнкү берүүдө ыймандуу жар издөө кызматыбыздын ички тартиби айтып коелу сиздерге. Мындай кылып атабыз. Кыздар бизге анкетасын жөнөтөт. Номерин жазып берет. Телефонубузга же болбосо ошол аккаунттагы SMS-терге келет. Анан бир баракка түшүрүп алабыз, дептерге түшүрүп алабыз. Эркектердикин да ошентип түшүрүп алабыз дагы. Анан сурайбыз да, канча жаштан канча жашка чейинки айым керек, канча жаштан канча жашка чейинки сиздерге эркек керек деп. Анан бири-бирине мындай шайкеш келсе, жаш жагынан, мөөс жагынан. Анан бири-бирин кызга айтабыз да, азыр сизге 3 адамдын сүрөтүн жөнөтөм. Ошонун үчөөнүн бирөөсүн жакканын тандаңыз, айтып коюңуз деп. Анан үчөөнүн бирөөсүн жактырса кыз, анан эркекке ошол кыздын номерин беребиз да. Ошол айымга же кызга. Анан ошентип анан таанышышат, сүйлөшүшөт. Анан эркектен сурайбыз да, сиз маектешип бир 2 тарап менен сүйлөшөбүз да. Сиздин планыңыз барбы? Быйыл канчанчы датада үйлөнөсүз? Качан үйлөнгөнгө ниетиңиз бар деп сурайбыз да. Анан баланча деп айтат да, айтышы керек. Сөзсүз план коюш керек да. План койбосо план койгула деп айтам да. Себеп дегенде Кудай буйруса деп койгон менен биз анда үйлөнбөй жүрө берет экенбиз да. Алла Тааладан болот баардыгы. Бирок бир датаны коюш керек да. Ошого карап анан адам физикалык жактан, психологиялык жактан өзүн даярдай баштайт да. Ошентип даярдык керек. Бул деген эми даваттан алынган эреже да. Даватта жүргөндө деле таксырлар блокнотун көтөрүп алып, Ташкентте жүргөндө даватка чыга тургандар барбы деп сурашат да. Анан биз барбыз дегенде сиз качан чыгасыз деп сөзсүз датаны сурашат да. Ошол даваттан алынган эреже, динден алынган эреже. Ошондой туугандар. Анан мажбурлоо жок. Жакпай калса эркек ага таарынбагыла деп айтабыз. Ага таарынып чыдабай кеткен мырзалар ал группадан өздөрү эле чыгып кете беришет, иштешпей калышат да. Бул жерде сабырдын түбү сары алтын деген сөздү түшүнүп, сабыр кылып, кичине күтө билген адамдар ошо алтын адамдарга Кудай буйруса жолугат деген ишеничтебиз. Намазы бар, акыл эстүү, даватта жүргөн. Анан тартибибиз ушундай да. Даватка барып келген, 4 ай 40 күнгө барып келген адамдар менен колдон келишинче иштешке аракет кылабыз да. Же болбосо жүргөн жери дават, илим, ушундай мүнөзү жагып калса, же мүнөзү жагып калса, ошондой адамдар менен ошолорго кыз издегенге, тапканга аракет кылабыз да. Ошолорду YouTube каналыбызга чыгарып, TikTok каналдарыбызга чыгарып, ошонун аракетин кылабыз, бисмилла депчи. Бардык нерсе Алладан болот, жакшылык, жамандык. Бирок Алладан болот деп мындай туруп албашыбыз керек да. Жалаң дүйнө менен, жалаң дин менен аракетин кылышыбыз керек да. Кыз дагы, бала дагы аракет кылыш керек. Бирөөнү жактырып кала турган болсо, мага ушул адам жагат деп бир ортого адамдарды салыш керек да. Салыш керек. Анан ошентип отургандан жетет да, ал өзүнүн сүйүктүүсүнө, өзүнүн көңүлүндө адамды ошентип табат. Анан ар бир адамда кемчилик бар. Кемчилик бар. Ошол кемчиликти гана көрүп алып, анан кемчилиги жок адам издеп жүрө бербеш керек да. Бул дүйнөдө бардыгы кемчиликтүү болот. Алланын өзү гана кемчиликсиз да. Адам ойдогудай жашоо бул бейиште болот да. Раматылык Чубак устасынын окуучусу айтып атпайбы? Бул дүйнө 60-70 эле жыл чыдап коелучу депчи. Биз ойдогудай жашоо болбойт турбайбы бул дүйнөдө? Ойдогудай жашоо бейиште болот деп атпайбы? Дал ошондой да. Биз ошо бейишти издеп жүрөт экенбиз да, бул дүйнөнү. Периштени издеп жүрөт экенбиз да. Ошо адамдын жакшы жагын көрүп, жаман жагы болсо, ошонун жоюшуна биз салымыбызды кошуп, мындай даярдабыз керек да. Анан даяр эле нерсеге биз көнүп алган экенбиз. Намаз окуган, намазды билген кыз болсо, намазды билбеген кыз болсо, анын кереги жок дейт экенбиз да. Жок. Эгерде ал кыздын намазы барбы, жок болгон күндө дагы бирок ниети бар болсо, мүнөзү жакшы болсо, эмне үчүн болбосун ага турмушка курганга. Тескерисинче, ошондой кыздарга үйлөнгөн жакшыраак болот да. Анткени үйрөтүп алсаңыз, ал намаз окуп кетсе, сиздин айыңыздан. Ал канча сооп тапса намаз окуп, сиз ошондой эле сооп тапкан болосуз да. Ошол соопто бирдей болосуз. Ошол нерсени биз каалабай жатабыз да. Сабырсыздык кылып атабыз. Жок, андай кылбайбыз да. Ошондой духтарды көтөрүп келиш үчүн, ошондой иманга ээ болуп келиш үчүн эмне кылыш керек? Кайра эле 4 айга даватка барыш керек да. Биринчи 3 күндөн чыгыш керек, бир 3 жолу. Андан кийин бир 40 күнгө чыгыш керек. Мисалы бул жылы 40 күнгө чыгып келсеңиз, иншалла кийинки жылы 2024-жылы Кудай буйруса, сиз 4 айга чыгып келгенге ниет кылып келишиңиз керек да. Ниет. Анан иншалла чыгам деп эле жүрө берсек, анда чыга албайт экенбиз. Бир датаны коюш керек да. Бир жылдан кийин иншалла баланчанчы 10-декабрда, мисалы үчүн 4 айга чыгам деп коюш керек да. Анткени даватчылар айтып жүрүшөт. Бойдогу адамдарга ушундай кеңеш берет. 4 айга даватка бармайынча силер үйлөнбөгүлө дейт. Силер 4 айга бармайынча бул дүйнөдөн өтпөгүлө дейт да. 4 айга баруу ушунчалык зарыл нерсе экен. Эмнеге дегенде, бул жактан эркектин духу көтөрүлүп кетет экен, иманы көтөрүлүп кетет экен, иманына жан кирет экен, калп айтпай калат экен, намазын каза кылбай калат экен, бекем болуп келет экен, амир сапка баш ийгенди үйрөнүп келет экен, сөздү укканды үйрөнүп келет экен даваттан. Көп эле жакшы да. Адамга кандай жакшы сыпаттар керек болсо, ошонун керек болсо жарымысын үйрөнүп келет да. Кудай буйруса. Эгерде дээринде болсо, ниет койсо, ошого аракети болсо, ошондой болуп келет да. Анан жөн эле мындай чыгып атканда ниетти тууралабай, мен жөн эле эс алып келейин,
жер көрүп келейин деген болсо, анда ал адам жер эле көрүп келет экен да. Ушундай жакшы ниет менен чыгыш керек экен. Мен өзүм өзгөргүм келет, илим алайын, билип алайын. Ошо билгенимди жашоодо амал кылайын, өзүмдү өнүктүрөйүн, өзүм утка тургандан кийин илимди болгондой адамдарга пайдам тийсин, зыяным тийбесин жок дегенде деген жакшы мындай чакырык менен жөнөш керек дабаткачы. Ниетке жараша болот. Алла таалам нелсе деп, иштер албетте ниетке жараша дейт. Кылып аткан ишибиз сонун болушу мүмкүн, бирок ошол эле учурда мени эл көрсүн деген ниеттен кирип кеткени болушу мүмкүн. Ошондон сактаныш үчүн эмне кылабыз? Биз дайыма зикир кылып туруш керек да. Жок дегенде эртең менен бир 200 жолу ла иляха иллаллах, кечинде бир 200 жолу ла иляха иллаллах айтып туруш керек да. Уламалар, алымдар түзүп берген тартип таказа зикирлерди кылыш керек да. Эртең менен кечинде айтылчу зикирлер бар да, жана 700 зикир, 41 дуа, ошолорду окуш керек, жатташ керек. Жаттаганды билбесеңиз, телефонуңузга тартып алыңыз. Анан ыңгайы келгенде бошогондо ошону карап эле окуп кете берсеңиз болот да. Ошентип атып эле үйрөнүп алабыз, кирип чыгып атып элечи. Ар бир дуаны арабчасынан, Куранды арабчасынан окуганды үйрөнүшүбүз керек да. Илимди, билимди, коомду түзөлү десек, мындан кийинки муундар ошондой коомду күткүбүз келсе, биз өзүбүз имандуу болушубуз керек, ибадаткөй болушубуз керек, илимдүү болушубуз керек. Ар бир минутада Алладан жардам сураган, жардам күткөн, үмүттүү, жакшы эл болушубуз керек да. Алладан дуа кылыш керек сөзсүз түрдө. Намазды өз убагында окуш керек, өз убагында үйлөнүш керек. Ошонун баарын кыймылдата турган нерсе, адам ибадатка тарта турган нерсе адамдын иманы да. Ошол иманды сактап калыш үчүн эмне кылыш керек? Үй бүлө куруш керек да. Үй бүлө куруш керек, зынадан сактаныш керек. Болбосо адам көз менен зына кылып өтөт да бул дүйнөдөн. Ою намаз окуп атса дагы, денеси намазда болсо, ою ошо кыздарда, келиндерде болушу мүмкүн. Аял киши да ошондой болуп калышы мүмкүн. Аялдын эмесин, оюн билбейбиз. Өзүбүздүн оюбузду айтып атабыз да. Анан деген жашоо ошол үй бүлө куруш менен кызыктуу болот да. Аял кишинин эрмеги, кубанычы бул анын жолдошу болуш керек да. Ал эми эркек кишинин кубанычы, поддержкасы, колдоосу, түртмөлөгөнү, алдыга жылдырганы бул анын аялы болуш керек. Имандуу, такыва аял. Дүйнөнүн неаматтарынын эң жакшысы да бул такыва, имандуу аял. Аял үчүн деле ошол эркек ошондой да, имандуу, такыва эркек болуш керек. Анан намаз окуган, ибадат, көй сакалы бар адам десе эле, айымдар сиздер ойлобоңуздар да. Жүйдө бир адамдарды элестетпейли. Алар да кемчиликтүү, алар да аракет кылып атышат, аларды да жамандабайбыз, алар да биздин бир туугандар. Да бир айтып кете турган нерсе, көчө күнү бир адам биз менен байланышты, звонок кылып, биринчи топтогу майып адам экен, бирок жүзү нурдуу адам экен, фотосун көрдүм. 81 жылкы кошунда экен, 42 жашта экен. Жубай керек да, ага дагы жубай керек экен. Ушундай жубай болсо жакшы болот эле дейт да, мага ылайыктуу дейт. Бирок дем салат экен, Куран окуйт экен, жакшы жактары бар экен да. Ошого мындай жар болуп бере турган, каран болуп бере турган айымдар болсо, мен аны менен таанышам дейт да. 35 жаштан жогору. 35 жаштан төмөн болсоңуз деле болот. 81 жылкы экен. Кичине уулураак болсоңуз деле болот болуш керек балким. Аны сүйлөшүп аласыздар да. Анан ошол адамга көңүлүңүздөр бар болсо, урматтуу айымдар, лайктан койгула, комментарийге жазгыла, ошол адам менен таанышам деп, мен өзгөргүм келет деп жазып койгула. Бул дүйнө убактылуу эле да. Убактылуу эле. Түбөлүк нерсе жок экен. Биз түбөлүктү жаралдык. Болгону бул дүйнөдө убактылуу турабыз. 60-70 жыл, балким 100 жыл иншалла турабыз. Андан кийин эмне кылабыз? Биз акыркы сапарга Алланын астына барат экенбиз. Ал жактан Алла таала бизди сурайт экен. Жалган дүйнөдө эмне иш кылдың депчи. Ошол жашоого биз ошол суракка даяр болуп, ошол сурактан өтүп, анан бейишке иншалла барууну көздөп, ошол бейишти карай иншалла кадам таштап баратабыз. Аракетибизге жараша. Бардыгын Алладан болот. Алладан жакшылыкты, ошо бейишти күтөбүз, үмүт кылабыз, аракет кылабыз. Мындай деген да сөз бар да, эгерде сен үйлөнбөсөң, бойдок болсоң дейт да, анда сен Алланын сыноосуна сен кирген жоксуң дейт да. Алланын сыноосу бул өзүңдүн жубайың менен экен да, көрсөчү. Ошол жубайыңды чыдашылык, ошол жубайыңды эркелетип Алланын ыраазычылыгы үчүн. Ал сиз ага керексиз, ал сизге керек. Өзүбүздүн эмебизди табышыбыз керек да. Түгөйүбүздүчү. Ошого биз эми жардамдашып коелу деп атабыз да. Кыздар биринчи тандайт, эркектин фотосун көрөт, эркек жаккандан кийин жакты деп айтат, андан кийин эркекке ошол кыздын номерин беребиз, анан тааныштырабыз, үйлөнгөнгө чейин Кудай буйрса биз байланыш кылып турабыз, чалып эмне болуп атасыңар деп. Анан тойду тездеткенге биз мотивация беребиз, үйлөнгүлө депчи. Анан албетте бирөөгө айткан сөзүңдү өзүң да аткар, ансыз сенин сөзүң өтпөйт деген бар. Өзүбүзгө да жар издеп атабыз. Кудай буйрса өзүбүздүн жашыбыз 38 жашта, бизге бир 25 жаштан, 28 жаштан бир 35 жашка чейинки айымдар болот деген ойдобуз, Кудай буйрса.
ушунча элдин арасынан кантип чыкпай койбосун, Кудай буйрса. Азыр ошо интернеттин жардамы менен өзүбүзгө дагы жар издеп жатакан чагыбыз. Болжолдойбуз да ушул адам болуп калабы деп, бирок Алла Таала билет, аракет кылып атабыз. Биздин WhatsApp номер 0708 04 05 00. Сонун адамдар бар дүйнө жүзүндө. Сонун адамгерчиликтүү, такыба, илим билимдүү адамдар бар. Ошолорго силер туш келип калышыңар мүмкүн да, биз аркылуу. Биз аркылуу туш келип калсаңар, биз дагы сүйүнөбүз, кубанабыз, сыймыктанабыз да туугандар. Азыр ошондой адамдар жазып атышат бизге, сүйлөшкөндө эле билинет да, кандай адам экени сүрөтүнөн деле, ой жүгүртүүсүнөн деле. Ой жүгүртүүсү ушунчалык күчтүү адамдар эметип атышат, сүйлөшүп атышат биз менен. Учурашканда эле билинет да, даже уялып кетип атам да алар менен сүйлөшкөндө дагычы. Ошондой жигиттерге туш келип калсаңар мүмкүн, айымдар, сиздер анкетаңарды калтыргыла, эч кандай уялбагыла. Алар силердин аркаңардан кууп албайт. Анын да жолу бар, номериңер, алардын номерин кара тизмеге коюп коесуңар, эгерде такыр эле болбой, туура эмес адам болуп калса. Эң негизгиси коркпогула да. Алдыга карай кетели туугандар. Кыргыз элим көбөйөлү, көбөйгөндө да сапаттуу эл болуп көбөйөлү, таза эл болуп чоңоелу. Ал үчүн ушу таза жашаш керек, адал жашаш керек, дин менен жашаш керек, жакшы ойдо жүрүш керек. Өзүбүз кандай болсок, балдарыбыз дагы, чакабыз дагы ошондой болот экен да. Ошон үчүн өзүбүздү карайлы да. Бала тарбиялаш үчүн ошол баланын энесин тандагандан башталат да. Туугандар. Анан талаптарыбыз да өтө эле оорлото бербейли, урматтуу айымдар, урматтуу мырзалар. Сизге жакса, мүнөзү жакшы болсо, калган нерсени андан кийин куруп алсаңыздар болот да. Калган нерсени андан кийин куруп алсаңар болот. Ал эми мүнөзүн жаман болуп калса, аны эч качан оңдой албашыңыз мүмкүн да. Иманга келиши деле кыйын болуп калышы мүмкүн. Имандуу болсо, акыл эстүү болсо эле, сиз ошону тандай берсеңиз, иншалла береке табасыз да. Пайгамбар ислам айткан, имандуусуна карап тандагыла дейт да. Силер береке табасыңар дейт жашоодо. Ошо жашоодо берекелүү болуш үчүн ошол баланын атасын тандоодо жаңылбагыла. Ачык эле айтыш керек да. Жакпаса, сиз менин атам эмес экенсиз дегенде катуу тийип калат да. Мындай жеңилдетип кагазга уруп айтсаңар болот. Адамдын көңүлү гүлдөп коет. Ошондой туугандар. Биздин каналга жазылыңыздар, лайктан коюңуздар, поделиться кылыңыздар. Адайым туугандашалы, мусулманга бир тууган атпай. Ошол бир тууганчылыгыбызды ошо иш жүзүндө көргөзөлү да, бирибизге жубай таап берип, эркектерге аял таап берип, аялдарга күйөө таап берип, жок дегенде бир адам болсо дагы оюбузду өзгөртөлү. Кенен коелу оюбуздучу арканда алыска таштайлы. Илимдүү, билимдүү болгонго аракет кылалы. Күн сайын китеп окуйлу иншалла. Адамдардын көңүлүн көтөрүштүн аракетин көрөлү, түшүрүштүн эмес. Эгерде бизден эч кандай жакшылык жок болсо, жаман мындай жакшы сөзү жок болсо, анда жок дегенде биз эмне кылалы, унчукпай коелу да. Ошол садака болот, ошол жакшылык болот да. Адамдарга тилден, колубуздан пайда жетсин, зыяныбыз жетпесин да. Ошол чыныгы мусулман ошол да. Хадисте келет. Чыныгы мусулман адамдарга дейт да, ыза бербесе дейт, колунан, тилинен дейт да. Колунан, тилинен. Мындай эң негизгиси бош болбош керек экен. Илим издөөдө, ошол илимибизди адамдарга жеткирүүдө бололу. Дүйнө ишине да жетишели. Эгерде сиздер кандай кесипте иштебеңиздер, биздин каналга жазылып, бизге катталып койгон болсоңуздар өтө шашпай туралы, сабыр кылып туралы. Мал багып жүргөн болсоңуз, малыңызды кыла бериңиз, багып намаз окуй бериңиз. Анан бизге кайрылып туруңуз 2-3 күндө бир жолудан. Антпесеңиз сизди дагы ошончо адамдын арасынан унутуп калышы мүмкүн. Бала ыйлабаса эмчек кайда дегенде сизди унута калтырышы мүмкүн да. Сиз жазып туруңуз, талап кылып туруңуз. Эмне болуп атат, эмне жаңылык депчи. Анан биз ошого карата каналдарга мүмкүн чыгарабыз сизди улуг затыңыз менен, атыңызды жашырып. Каналга чыгаруу боюнча айтып кетели, ар бир адам чыксаңыздар болот да. Ал жерде сизди уят кылбайбыз да, сүрөтүңүздү көргөзбөйбүз, атыңызды айтпайбыз, номериңизди жазбайбыз. Ушундай адам бар экен ушул айылда. Баланча жаштан баланча жашка чейинки айымдарды издейт, кыз издейт өзүнө. Ушундай илими бар, хоббиси мындай деп коебуз, болду. Эң негизгиси сиздин жашыңызды билсин, турмушка чыгарыңызды билсин. Эркектер болсоңуздар, силер үйлөнө турган максатыңыздарды ошо айымдар билсе болду да. Жашыңыздарды билсе болду. Намаз окуйт кениңиздерди билсе болду да. Ошентип чыгарсак болот. Кудай буйрса. Анан каналыбызды кеңейтели деп атабыз, мүмкүн бул багытта да кененирээк илим алайын, билим алайын деген ой бар, компьютер жагын, интернет жагынчы. Ушул сайтыбызды, ушул YouTube каналыбызды кеңейтип алсак, анан Кудай буйрса ишибиз дагы Кудай буйрса жеңилдеп калат. Мүмкүн адамдарды алабыз жумушка. Телефонго жооп бере турган бир адам болуш керек экен, 1-2 адам. Компьютерде отуруп, монтаждап бере турган дагы бир адам болуш керек экен, кеңеш, алар менен кеңешип туруш керек экен. Ошол эле учурда аларда илимден, билимден артта калбаган инсан болуш керек экен. Ошондой адамдарды Кудай буйрса алып, бир офисибизди ачып, керек болсо Бишкектен борбордон ошондой кенен ниеттерди койдук. Ошого дуа кылып коюңуздар, туугандар, бизге дуа кылып коюңуздар. Адамдарды ажыратыш эмес, бириктирүүнүн аракетин кылалы, туугандар. Илимди үйрөнгөндүн жолун көздөйлү.
медреселерди ачууну жабууну эмес, мечиттерди көбөйтүүнү ойлойлу да. Баардыгы керек бизгечи, тартип дагы керек, дин дагы керек, спорт дагы керек. Ошонун баарын эң башында иманды куруш керек да. Иманды курсак, динден түшүнүк келсе, ибадат болсо, дин илимин алсак, бул дүйнөдө жашаш жеңил болуп калат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.